Спорттон сулуу айым көрүлөт эми, чын айтсам. Сандыктын ичине кирип кетип, сандык жабылып калган. Анан ошол көп эми айтат, чоң кишилер, чоң балдар эми спокойно болот деп ойлойт. Абдраимов Куан Мирланович 1993 жылы 17 мартта жарык дүйнөгө келген. 2006 жылдан баштап чыгыш уруш өнөрлөрүн өздөштүрүп, ушу санда жана кикбоксинг менен машыгып, алгачкы спорттук даңгыр жолун баштаган. Мыкты көрсөткүчтөрдүн натыйжасында Кыргыз Республикасынын улуттук курама командасынын тизмесине кирип, өлкө намысын коргоп келет. Ушу жана кикбоксинг боюнча эл аралык даражадагы спорттун чебери. Кикбоксинг, ушу санда, тайбоксу жана кармаш уруш боюнча спорттун чебери. Кыргызстандын көп жолку чемпиону. 2014 жылы ирим элдеште дүйнө кубогунун ээси. Азия чемпионатынын 4 жолку күмүш медалынын ээси. Спорттон тышкары коомдук иштерге активдүү катышып, ийгиликтүү иш алып барып келет. Мисалы, сүйүү ар кандай болот да. Ата энеге сүйүү деген башка болот. Кыз жигит деген сүйүүсү башка болот. Достордун сүйүүсү бул башка болот. Мен үчүн ар кандай түшүнсө болот да. Смотря сүйүүдөн кыз жакка дизен ортодо жумшак мамиледе ушундай сүйүү деп ушундай түшүнөм да. Анан ата эненин сүйүүсү бул башка нерсе. Мен билим Наопалахкан айылынан биринчи гимназия, азыр Айтматов гимназия окуусун, мурун Наопалахка лицей номер 1 болчу. Ошол 97 жылдан бери 2008 чейин 11 класс, 1 класстан бери 11 класска чейин бүттүм. Кийин 2010 Исановдун эмесине КГУ-га тапшырып, специальность таможня делал, таможенный специалист. Ошол бүттүм. Менин биринчи жумушум эсимде, бул где-то 10 жашта тайнеме жардам берчүмүн базарда. Тайнем төшөк жүрүп калганын сатчы, кыргыздын оюм жүрүп калганын төшөк көрдү. Ошонун биринчи где-то 10 жашымда болчумда, 10 жашымда биринчи мен швейный цехтан баштадым. Ошол курамдын тайнем бычканды үйрөткөн төшөктүн эмеси. Ошо биринчи жумушум ошо эсимде да. Биринчи акчамды эме тайнем эсимде да, тайнем алып келип, сен бул чоң иштеген эмең, сенин акчаң деп келген. Мотивация, мен үчүн мотивация, спорттун мотивациясы бул, жашоонун мотивациясы. Мотивация деле бул ар кандай эмес болот, түшүнсө болот да. Мен үчүн эми спорттун мотивация бул, мен өзүмө өзүм мотивация коем да. Менин соперниктерим мага даярдан отурушат. Мен 2 маал тренировка кылсам, алар 3 маал тренировка кылат деп мен өзүмө мотивация коем да. Мен алардан жакшыраак болуш керекмин, мен даяр болуш керекмин деп. Менин мотивациям ошол. 4 бир туугандан турам мен. Байкем бар, карындашым, кичүү иним бар. Ата энем, бирок кичинекей кезимде тайнемдин колунда өскөм. Мурун кыргыздар балам берип койчу эле го, ошо билбейм эмнеге мен экинчиси болуп мени берип койчу да. Улуу байкем ата энемен калып, мен тайнем колунда өстүм. Кичинекей кезимде базарда эле кийинчү мен эл катар, анан кийин боюм өскөндөн кийин ушу базар уже меники эмес болуп калды. Анткени магазинде менин размерлерим бар, базарда жок болуп калып. Көбү негизи өзүм спортсмен болгон менен спортивный кийим алганга туура келет. Бирок өзүм классика кызыгам. Бирок классика редко кийем, майрамдарда өтө бир ыңгайлуу күндөргө да. Мен аял дегенде мен биринчи апамдын эме болом. Мен үчүн апамдан баштайм да, аял киши киренде. Башка айым деген назик нерсе да. Аял ба. Ушундай да. Спорттон сулуу айым көрүлөт эми, чын айтсам. Может, байкаган жокмунбу же мындай эме кылган жокмун, бирок өтө буга келбептирмин да.
Порто биринчи жеңишим болду. Чемпионат Кыргыз Республикасында болгон. 2006 жылы юниорлордун арасында болгон. Уш санда боюнча. Мен үчүн бул биринчи жетиштүүлүгүм болгон. Ушундай КМС толтурам Киргизиянын утканда. Спорт деле айтам болушу керек, анткени спорт жок жүрө албайм да, анткени спорт деле өзүнчө бир наркотик катары эме болуп калган. Бир күн тренировка кылбасаң денең ооруп эле, настроение жок эле кадимкидей. Мен ойлойм, менин оюмча ушул спорт жок мен жаша албайм ушу. Мурун кичинекей кезинен баягы спортсмен боло электе мен кыялым, биринчи кыялым эме болчу да, дүйнөнү кыдырыш. Анан кийин азыр Кудайга шүгүр ушундай спорт аркылуу дүйнөнү акырындан чекеден көрүп келатабыз. Анан мен үчүн азыр кыялдуу деп кыял деле жок калды. Боюм узун болгону менен мага каблук да биринчиден. Эмнеге? Анткени айымдары жакка десем, айымдардын бою кичинекей болот действительно азыр. Чоң бойлуу узун кыз табылбай, анан көбү каблук эле така калат. Каблугун чечсе эле кичинекей болуп калат. Көп эми айтат, чоң кишилер, чоң балдар эми спокойно болот деп ойлойт. Мен мындай өзүм ойлосом, мен спокойно деп өзүм айта албайм. Со стороны виднее дегенде орустар айтканда. Билмейм эле го эми жакшы жазган. Мен бүгүнкү күнгө үйрөнгөн эмем прям мындай. Сиз өзүмө жагат да жазган. Бала чыгам кезинде в основном эме эле болчу? Брюс Линин кинолору болчу, Ван Даммдыкы, биринчи кино ошо Кровавый спорт деген Ван Дамм киносунан эсимде да көп, ошону көп көрчүмүн да. Тажрыйбачымын көргөндөн. Социал менен азыр жетишсиздиктен айтканда биз жаштар ооруп калдык мындай айтканда көп убакыт кетип атат чын айткандачы. Социалдык эмеде Инстаграмда, Фейсбукта, Ватсапта отурам, ошо үч эмеде. Көбү Инстаграмда ошо лента листайт этип эле билинбей эле убакыттын саат эле өтүп кетип атат, бир эки саат отурганда укат. Кээде отурбаган күндөр деле болот. Ар кандай да. Айнекти мындай чезим. Ошо звук жакпайт же пенопластына сындырган же посуда эме кылган ошол мага жакпайт да. Кызырым келип калат кадимкидей. Мухаммед Али менен таанышмакмын. Шарт боюнча, мына шарият боюнча мен ата энемди эмеге жөнөтмөкмүн ажыга. Биринчи мен эмем ушул азыр деле ниетим бар, оюм бар. Биринчи мен айтканда ошол жетишүү эме кылган ажыга алып барыш ата энемди. Мага негизи эме жагат, Айтматовдун сөзү адам болуш күнүгө эң оор адам, эң оор күнүгө адам болуш деп Айтматовдун сөзү бар, ошол фраза жагат. Көп нерсени баалайм, эң жакын баягы простота жагат да мага, эмесинде внутренняя душа. Внешность эмес, внешность менен ички дүйнөсү жагат анан. Спортсмен биринчиден айтайын, бул дисциплина. Дисциплина эмнеге? Анткени мага спортсмен болгондо бул өзүнчө бир ответственность экен. Мени эл карап атат, жаштары мага тең келип атат деген. А мен ойлойм, мен үчүн бул биринчиден спортсмендерде бул дисциплина болуш керек. Негизи мындай ар дайым болгон менде саат жүрөт, саат, телефон, портмоне. Бирок бүгүнкү күндө мына саатым да жок, телефон да жок. Бул да эме да, настроение катары да. Кээде албайм, кээде албайм. Музыка баары эле жагат в принципе, бирок көбү рэп кызыгам, рэп угам. Азыркы күнгө ушу Бегиш Баястан ырлары жагып жүрөт. Ошолорду көп угуп калдым. Добр кыргыз рэпинде. Үч маал тамактанам. Мурун түшүнбөй тамак жиберчүмүн, кыргызча эле жечимин да действительно. Кечинде мантозу, эртемен эле манты жиберип, азыр кичине баягы мен ойлодум тяжелый вес турушам да. Анан вес гонять этпеш керек деп, вес не страшный дегенде өзүм үчүн азыр вес гонять этип калдым, жеңил кыйындаш үчүн кичине ошо тамактын да диетасын карап калдым. Эртеменки завтрак каша, жумуртка, творог,
обед, первый, второй салат мне нужен, бір ұжын позволит етсе олады, бір майлы тамақ. Өзіме жаққан тамақ бұл бешбармақ, манты. Бұл машықтырушы тренер қандай адам. Бұл маға ең жақын адам болды. Біріншін айтып онда атам да үлгі қалды. Мысалы, мен өзім сырларымды ағайым айта алам. Атеним айын ал сырларым айта алмаймын. Мен үшін бұл ағай деген жақын кешеді. Ағай қатардағы, адам қатардағы. Байке қатар, мен жеңілісті шығымды ағаймын. Бұл болған сырларымды, бүйт нерсемді, қармалай үші ағайым айталамды. Мені жақшы түшінген, үйреткенде ма өзім ағай болады. Аз ақырқы сериал, әмен ғұрылтам, профессионал деген, российский ФСБ жөнінде бір сериал. Бұға чейін, турецкий бір сериал ғорып қалдым, ғорып біттім, жақын арадылы, внутри деген. Екі бір туғанның жөндекен. Есте қалған күндер көп, бірақ мен ұндай бір емем бар. Ұнталбайым, қорқыремін ол шо күнде естесем. Маған абдан қорқынышты күйім ол қалған. Бір жол үйді кішінеке инелермен, қарындаштармен жашымда қойнады. Сандықтың ішіне кіріп кетіп, сандық жауыл қалған. Ошол күнде мен ұнталбайым, неге ұшында елеред. Сандықты көрген зәйінділі ұшын есті берем. Бүйт жашам ұшын көзімен өткөтті. Өзім көлден болғаным, өзімді балықтан, көлге жақын, суға жақын, бейіктен құрқым. Ақырқы мен зазыны бүгін күнде да оқытам. Давлат кітептері, «Я и деньги» деген, «Мышление муравья» деген жаңын баштарым. Всем не угодишь, ты на ялге шига, это орда. Бірдене жаңындырған ланч. Любой нерсе келділеді, қанда айтсам. Аялдар гүлге жақын. Гүлге. Мен ойлайым ұшу, аялге шиге бұл біріншісіне внимание еледі. Қырыстан бұл мен жүрегім десем болады. Мен құда бір жетінен құда шүгірдейм ұшу, мен спортсмен болып қалған. Мен спортсмен болғаным ұшу, патриот болба қалады білем. Аз мысалы, Қырғызстан, мен біріншінен қуанам, мен Қырғызстанның тұрғын олады, Қырғызстан жерлерін көтеріп жүрем, қалпағын кейіп жүрем деген. Көп, мысалы, шетел өлкеде предложение орады, Россия, Қазақстан, біздің ат үстінен алып қалған контракт, Индиялар біле бізге әмел олды. Бәрір мен Қырғызстанға уже әмел қуанайын, Қырғызстанды тышталбаймын. Көп, мысалы, қиналасың қаражаттан да қиналып жұмыс керек болып қалады. Андай да уже психологический сын қыласың да спорттан, или болды тойдым, кетемін деп тұрып, анан бүтүлі мына азыркы жаштар бүтүлі Америка качат, жашоо жакшы деп, свободный город деп. Бир чети мен Кыргызстан жок, мен жаша албайм, ошол бүт жерге отказ берем, кете албайм да, анткени мен өзүм жетип турат, что мен Кыргызстан биринчиден абазынан, суузунан деп, экилеме жетиштүү да.